Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин мекендештер, урматтуу биздин баракчабыздын катталуучулары! Биз кайрадан эле сиздер менен мына Ош Плаза турак жай комплексинде турабыз. Бул жерде өзүңүздөргө маалым болгондой, эң акыркы гана батирлер сатылып жатканын эсиңиздерге салабыз. Биз бүгүн сиздерге, достор, ушул А блоктун төртүнчү кабатында жайгашкан 148 чарчы метрди камтыган төрт бөлмөлүү батирибиздин планировкасы менен тааныштырабыз. Эсиңиздерге салабыз, бул дагы төрт бөлмөлүү батирибиз, эң акыркы батирлерибиздин бири. Анда эмесе жүрүңүздөр. Мына, достор, биз азыр төрт бөлмөлүү батирибиздин дагы мына босогосунда турабыз. Азыр сиздерге толук планировкасы менен тааныштырабыз. Кирип келгенде эле, достор, мына аябай чоң кенен коридорун көрүп турасыздар. Бул сиздердин жашооңуздарга, өзүңүздөргө дагы аябай ыңгайлуу, баардык нерсе кенен батат жана ошондой эле керектүү нерселердин көп нерсесин кое алсаңыздар болот. Бул жер 27 чарчы метрди камтыган коридор жана ошондой эле киргенде эле мына сол жагында дагы бул кошумча гардеробдор бар. Бул жер 3 чарчы метрди камтыйт. Жана ошондой эле аябай кенен, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, жарык, жылуу зал бар, зал. Бул жерде ошол өзүңүздөрдүн конокторуңуздар менен, тууган уруктарыңыздар менен кенен эс алып, кенен отуруп чайлашсаңыздар болот. Бул залдан түз өтүп келгенде эле дагы бир өзүңүздөр көрүп тургандай бөлмөсү турат. Бул ашканасы, бул дагы аябай өзүңүздөр көрүп тургандай жарык, терезелери кенен ашкана. 18,5 чарчы метрди камтыган сонун кенен ашкана. Бул жерде буюрса даамдуу тамактар менен тамактанасыздар. Андан кийин эле кухнядан чыккандагы өзүңүздөр көрүп тургандай бөлмөнү көрүп турасыздар. Бул спальный бөлмөсү. Спальный бөлмөбүздүн жалпы аянты 15 чарчы метрди камтыган жана ошондой эле кенен терезеси менен кереметтүү керме тоосун караган терезеси менен кошумча 3,5 чарчы метрди камтыган лоджиясы бар. Сиз эс алганда дагы шаарга болгон көрүнүш аябай сонун болот. Андан кийинки дагы бир ыңгайлуу шарттардын бири, бул спальныйдын өзүнчө санузели бар. 4,5 чарчы метрди камтыган. Бул өтө ыңгайлуу барыңыздар үчүн. Бул батирдин дагы бир ыңгайлуулугу, достор, келген конокторуңуз үчүн, башка бир дос жарларыңыз үчүн дагы сыртында өзүнчө санузелдери бар. Мына өзүңүздөр көргөндөй кичинекей санузел 3 чарчы метрди камтыйт жана ошондой эле чоң санузели бар, бул душевой менен. Бул 6 чарчы метрди камтыган санузел. Андан кийинки бөлмөлөргө өтөбүз, достор. Бул экинчи спальня. Жүрсөңүздөр, ал жерде бул жердин планировкасын көрсөтөйлү. Бул жердин жалпы чарчы метри 14 чарчы метрди камтыган жана ошондой эле 3,5 чарчы метрди камтыган лоджиясы бар. Бул дагы аябай кенен, терезеси чоң. Буюрса мына жерде үчүнчү этаждын жогорусунда детский площадка болот. Балдарыңыздарды ушул жерде ойнотуп коюп, өзүңүздөр терезеден карап турсаңыздар болот. Бул дагы өтө ыңгайлуу шарттардын бири. Жүрүңүздөр, достор. Жана ошондой эле жана айтып өткөндөй, ар бир спальныйдын өзүнүн санузелдери бар. Бул дагы ушул 4 чарчы метрди түзгөн санузел. Андан чыккандагы бөлмөнү бул жерде өзүңүздөр ыңгайлаштырып алсаңыздар болот. Кааласаңыздар балдар бөлмөсү кылып алсаңыздар болот, детский. Кааласаңыздар өзүңүздөргө ыңгайлуу бир кабинет, комната кылып алсаңыздар дагы болот. 18 чарчы метрди камтыган аябай бир кенен өзүнчө бир бөлмө. Бул жердин терезеси дагы кенен, жарык. Бул дагы ушул детский площадкага караган көрүнүш болот буюрса.